Биздин заман жана биздин өлкө маселелерди критикалык жана чыгармачылык ой жүгүртүү менен чечүүчү жаңы муундун лидерлерине муктаж. Дилгир окутуусунун негизги максаты — ошол лидерлерге көрүүнү мүмкүнчүлүгүн берүү. Дилгир жаштардын аң сезимин жакшы өзгөртүүлөргө шыктандырган жана аларды бириктирген тилектештердин аянтчасы. Окуу менен жумушту чогуу алып кетүү үчүн Дилгир тренингтерди жана практикалык көнүгүүлөрдү айкалыштырат. 18ден 28 жашка чейинки жаштар Дилгир окутуусунун катышуучусу боло алат. Окутуу 6 айга созулат. Бир айда 2-3 активдүү тренинг өткөрүлөт. Дилгир окутуусу жети модулдон турат: көптүрдүүлүк жана жаштардын укуктары, лидерлик, тайпа жана эффективдүү коммуникациялар, жаштар менен иш алып баруу, негизги ыкмалар жана формалар, жаштар саясаты, иштеп чыгуу, илгерилетүү жана ишке ашыруу, жаштарды өнүктүрүүнүн жергиликтүү стратегиясы, фандрайзинг, социалдык долбоорлоо жана ишкердүүлүк, жаштар өзүнүн коомчулугун өнүктүрүүдө. Катышуучулар долбоорун ишке ашыруу үчүн грант утуп алуу мүмкүнчүлүгүнө ээ. Дилгир Кыргызстандын төрт аймагынын — Чүй, Нарын, Ысык Көл жана Талас — жаш лидерлери үчүн лицензияланган модулдук окутуу. Катышуучулар окутуу аяктагандан кийин 300дөн ашык бүтүрүүчүлөрдү бириктирген Дилгир тармагына кошулат. Жаштар — өнүгүүгө өбөлгө түзгөн таасирдүү күч.